Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгүн катталуучуларыбыздын биринин суранычы менен болгон окуядан алынып 2023-жылы тартылган Кар коюнундагы бир туугандар аттуу тасманы көрөбүз. Каармандарыбыз бара жаткан учак тоонун үстүндө кулап адамдардын тең жарымы тирүү калып, ачкалыктан кыйналып өлгөндөрдүн эттерин жей башташат. Анда эмесе тирүү калгандар куткарылдыбы, куткарылбадыбы, биргеликте көрөлү. 1972 октябрь айы. Уругвай өлкөсүнүн Монтевидео шаарында регби ойноп жаткан балдарды көрөбүз. Ал жердеги оюнда Олд Кристианс тайпасы өзүн мыкты көрсөтүп, оюндан кийин кийим алмаштыруу бөлмөсүндө оюнда кетирген катачылыктарын сүйлөшүшүп, андан соң эс алуучу жайга барып көңүл ачып эс алып олтуруп калышат. Анткени каармандарыбыз жакында кээ бир туугандарын алып алып, жада калса тайпанын демөөрчүлөрү дагы биригип Сантьягого барышмак. Ошондуктан алар көп өтпөй эле аэропортто чогулуп учакка түшүүгө камдана башташат. Биз каармандарыбыз учакка түшөөрүнүн алдында түшкөн сүрөтүнөн 40 адам бар экендигин билебиз. Андан сырткары учактын башкаруучулары жана учактагы кызматкерлер биригип жалпысынан 45 адам учууга камданат. О мобилдик операторун тандайсыңбы? Супер! Переходи на О комбо тарифтеринин линейкасы менен андан дагы мыкты болот. Сага гана маанилүүсүн кош. Акысыз комбо опцияларды туташтыр. Гигабайттарды 2 эсе көбөйтүү оңой эле. Wi-Fi таратуу албетте. Яндекс Плюска акысыз жазылуу, тасмалар, музыка, китептер жана таксиге арзандатуулар. Же ар кандай табитке ылайыктуу онлайн кинотеатрлар. Баары акысыз, баары Мой О тиркемесинде, баары сен каалагандай. Ошентип FAU 571 чартердык каттам өзүнүн аракетин баштап, учак асманга көтөрүлүп Монтевидеодон Сантьягого багыт алат. Бул убакта сыртта аба ырайы өтө катаал болуп, учакты титиретип жаткандыгына карабай ичиндегилер эчтегиден кабатыр албай, ар кимиси өзүнүн иши менен алек болуп, кээ бирлери карта ойногонго дагы жетишип жатты. Анан ал убакта учактын ичинде чылым чеккенге дагы уруксат бере берчү. Бирок бир мезгилде учак өзүнүн багытында жакшы жүрө албай төмөн жакка тартылып, титирөөсү күчөгөндө гана бул жагдайды жүргүнчүлөр олуттуу кабыл ала башташты окшойт. Ал эле эмес каармандарыбыздын бири учактын терезесинен карап, алар тоолордун капталдарында учуп бара жаткандыгын көрөт. Учак бир мезгилде тумандан чыгып, учкучтар өтө эле төмөн түшүп кеткендигин байкап, дароо эле учакты өйдөгө көтөрүшүп, болушунча аракет кылып бийикке учуп кетүүнү көздөп, бирок тоонун кыркасында илешип калат. Кырсыктан учак экиге бөлүнүп, бир тарабы тоодон сыйгаланып, ичиндегилердин кээ бири кымчылса, экинчисине темир сайылып өлө башташат. Кээ биринин болсо буту колу сынып, бирок ошондой кырсык болсо дагы тирүү калгандар болду. Арадан бир канча убакыт өтүп, тирүү калгандар өздөрүнө келип, жарадарларга жардам беришип, бирок көпчүлүгү оор жаракат алгандыктан биринин артынан бири көз жума башташат. Каармандарыбыз жаракаттын айынан өлүм алдында жаткан учактын башкаруучусунан алар Ант тоолоруна кулагандыгын билишет. Ошентип тез эле кечкирип каармандарыбыз каардуу тоолорго кулагандыктан өтө суук башталып, өлүгү дагы тирүүсү дагы аралашып бири-бирине жакын олтурушуп, учактын сынбай калган бөлүгүндө болуп көрбөгөндөй суукка калышат. Кандай болбосун, таң аткан мезгилде күндүн көзү көрүнүп, бир аз болсо дагы жылууланып, бирок жарадар болгондордун көпчүлүгү суукта түн өлүп калгандыгы билинди. Анда тирүү калгандардын арасынан буга чейин регби ойноп жүргөндө тайпага башчылык кылган Марселла бул жерде дагы өзүнүн уюшумдуулугун көрсөтүп, бардыгынын башын бириктирип, аракетти биргеликте жасап колубуздан келгенин кылалы, бизди куткаргычаңды жан багышыбыз керек. Эң эле биринчи өлүк денелерди бир тарапка чогулталы деп аларды учактан сырткары чыгарып, андан соң жарадар болгондорго атайын жайларды ырастай башташат. Себеби тоо арасында түн бат эле кирип, суук түшө баштайт эле. Бирок Марселла бизди сөзсүз куткарышат деген ишенимде болду. Анткени ал тараптан өткөн учактарга каармандарыбыз белги бергенге аракет кылышып, кээ бирлеринин канаты кыймылдаганда бизди көрүп жооп кылышты окшойт деп сүйүнө башташат. Бирок арадан 3 күн өтсө дагы эч кандай куткаруу келбей, бул убакта жарадарлар аябай кыйналып калып, учакта келе жаткан Нандо өзү дагы катуу жаракат алып, бир тууган карындашы Сьюзи дагы ошол жерде көз жумат. Давно мы здесь. 3 дня. Ошентип каармандарыбыз айласы кетип, эми эмне кылабыз деп ойлонушуп, биринчи кулаган күндөрү ал жерден учактар өткөндүгү менен азыркы учурда өтпөй калгандыгын байкашты. Демек аларды издеп жаткандар каармандарыбызды көрбөй, башка тарапты издеп жүрүшөт окшойт. Бул ойлорго далил болуп, каармандарыбыздын бир тобу тоого чыгышып, бир аз бийиктиктен эле алар кулаган учак көрүнбөгөндүгүн түшүнүшөт. Демек учак ал жерден өткөндүгү менен каармандарыбызды көрбөгөндүгү толук эле ыктымал болду. Бирок Марселла дагы деле адамдарга күч кубат берип, буйруса бизди сөзсүз куткарат, бир аз сабыр кылып коелучу. Мына көрөсүңөр деп жатып эле арадан 6 күн өткөндүгүн билебиз. Ошол учурда гана каармандарыбызды куткаруу үчүн эч ким келбестиги айкын болуп, адамдар дүрбөлөңгө түшүп, арасынан дарыгер болуп иштеген Роберто өзүнүн оюн салат. Биз ачкалыктан эртең келесоо болуп, ар балени сүйлөп дөдөрөй башташыбыз мүмкүн. Анан дагы зараларыбыз кара түстө боло баштайт, бир чара колдонбосок болбойт. Кимде эмне ой бар десе, ал жерде үшүп тоңуп олтургандардын бардыгында эле бир ой бар экендиги белгилүү болот.
Көрсө алар буга чейин эле бири-бирине өлгөн денелерди жесек болбойбу деген ойлорду сала башташкан экен. Анда бул ой жалпы талкууга түшүп, кээ бири каршы болсо, кээ бири макулдугун берип, кээ бири эмне кылышын билбей ачкалыктан бир чечимге дагы келе албай жатышты. Бирок Марселла ошол учурда дагы жигиттерден сабырдуулук тилеп, бизди баары бир куткарат деген үмүтүн үзгөн жок. Ошентип чечим аягына чыкпай күндөр өтүп, кээ бир адамдар ачкалыктан бут кийимдин боосун чайнагылап, кээ бири чегип жаткан чылымын дагы жей баштады. Анан дагы адамдардын заралары кара түскө айланып, ал эле эмес жара болгон жериндеги карттарды жей баштап, арадан күндөр өтүп 21-октябрь каармандарыбыздын кырсыкка учураган күнүнө 9 күн болгон болчу. Акыр аягы каармандарыбыз ачкалыктан чыдабады окшойт. Анткени арасынан бирөөсү эгер мен өлүп кала турган болсом, менин денемди жегенге уруксат беремин. Мен башка чыдай албаймын деп колуна айнектин сыныгын алып сыртка чыгып кетет. Анда башкалары дагы мен дагы уруксат беремин деп биринин артынан бири чыгып, кээ бири Марселладан кечирим сурап, башка аргабыз калбады деп өлгөн денелерди жегенге жөнөшөт. Ошентип көпчүлүгү чыгып адамдардын этинен жеп курсагын тойгузуп, бирок арасынан чыкпагандар дагы болуп, жебегендер жегендерди тескери көзү менен карап, бир аз ортодо ажырым пайда болот. Кандай болбосун эт жегендердин арасынан эр жүрөктөрдөн үчөө шайланып, денелерди майдалап эттерин бөлүп чыгаруу менен алек боло башташат. Башкалары болсо бул сүрөттү көрбөгөнгө аракет кылып жатышты. Бир күн эле каармандарыбыз чемодандардын биринен үн алгы таап алышып, аны оңдоп түзөгөнгө аракет кылышып, бийикке чыгышып, анын антеннасын түздөп жаңылык укканга аракет кыла башташат. Бир мезгилде эле каармандарыбыздын аракетинен майнап чыгып, үн алгыдан жаңылык тууга башташты. Көрсө Уругвай өлкөсү Анд тоолоруна кулап түшкөн учакты издөөнү токтотуп коюшуптур. Анткени буга чейин деле ал тоолордо 34 учак кулап, эч биринин изин табышпагандыктан, тоолорду аралап бир нече жолу учуп, бирок аракетибизден майнап чыкпайт экен деп аягына чыгарып коюшуптур. Муну уккан Марселла эмне кылышын билбей катуу кайгыга батып, каармандарыбыздан кечирим сурап, мен бизди куткарышат деп үмүт кыла берипмин, бирок үмүтүм акталбай калды. Бардыгыңыздардан кечирим сураймын. Азыр биздин жалгыз үмүтүбүз жашоо менен күрөшүү, ошондуктан көбүрөөк эт жеңиздер. Мен эми эмне кылышты деле билбеймин деп Марселланын үмүтү үзүлдү окшойт. Мы идем искать хвост самолета. Никому не сказать. Бул окуядан кийин каармандарыбыздын арасынан үчөө учак кулаган мезгилде арт тарабы түшүп калган жакка жөнөшөт. Анткени алардын аккумулятор таба турган болсок, рацияны ишке киргизебиз деген үмүтү бар болчу. Бирок каармандарыбыз тоо кыркасына чыгышып, темир тезек жана адамдардын өлүктөрүнөн башка эчтекени табышкан жок. Өкүнүчтүүсү, алар кайтканга жетишпей калып, кеч кирип суук башталат. Ошентип үчөө кучакташып өтө суукта таң атырышып, эртең менен кийимдери катып калган абалда ойгонушуп тирүү калышыптыр. Күн чыккандан кийин алар кайрадан ылдыйга түшүп, аккумулятор таба алышкан жок. Ошентип арадан убакыт өтүп, каармандарыбыздын тоо койнунда жаткандыгында 17 күн өткөн болчу. Акыркы 5 күндөн бери бороон токтобой, каармандарыбыз учактын сыныгынын ичинен чыгышпай, 27-си бардыгы биргеликте олтуруп алып, ар кайсы сөздөрдү сүйлөшүп, кызыктуу окуяларды айтып берип, көңүлдүү убакытты өткөрүп жаткан мезгилде алар олтурган жер титирегендиги байкалды. Көрсө бороон өтө көп болгондуктан каармандарыбыз турган жерге кар көчкү түшүп, кар учактын ичин каптап дээрлик бардыгы эле көмүлүп калат. Бирок алар аракет кылышып, кардын ичинен чыгып, бири-бирин куткарып, кар астында калгандарды чыгарууга аракет кылып жаткан мезгилде дагы бир жолу кар көчкү келет. Бул жолкусу өтө күчтүү келип, учак дээрлик толугу менен эле көмүлүп калып, тирүү калгандар бири-бирин санап жатып, арасынан 8 көз жумгандыгы билинет. Көз жумгандардын арасында жалгыз тирүү калган аял Лилиана жана каармандарыбызга күч кубат берип жүргөн Марселла дагы бар экен. Демек 27-нин ичинен бул жолу 19 гана тирүү калышты. Бирок аларда дагы бир тапшырма пайда болуп, эми кар көчкүнүн алдынан кантип чыгабыз деп ойлонушуп, ансыз деле талаада калган каармандарыбыз эми кар астында күн өткөрө башташат. Ошентип алардын курсактары ачып, буга чейин сыртта эт жегенде адамдын жүзүн карабай кесип алышса, бул жолу айласы кеткен каармандарыбыз кимдин этин жеп аткандыгын билсе дагы жегенге туура келди. Ошентип алар сыртка дагы чыга алышпай, арадан 4 күн өтүп 20-күн келет. Бул убакта аз-аздан болсо дагы карды тешип чыгууга аракет кылып жатышкандыктан, акыр аягы 4 күн дегенде гана күндүн көзү көрүнөт. Ошентип алар кичинекей тешик кылышып, көмүлгөн жерден чыгып, дагы деле талаада калышкандыгына карабай эркиндикке чыккандыгына дагы кубана башташат. Скажите ей, что я иду. Мы живы! Каармандарыбыз кар үстүнө чыккандан кийин учакты кайрадан казып алышып, эми өздөрүн куткаруудан башка арга жок экендигин түшүнүштү окшойт. Анткени алардын тоо койнунда жүргөндүгүнө 36 күн болуп калган болчу. Бул убакта жарадар болуп ордунан кыймылдай албай жаткан Артуро менен Васка дагы каза болушуп, каармандарыбыздын арасынан күчтүүлөрү тандалып куткарылуу үчүн жөнөп кетишет. Бирок төртөөнүн арасынан Нуманын бутунда жаракаты бар эле. Ошондуктан ал бара жатып баса албай калып, арткага кайтууга туура келип,
Үчөө андан нары сапарын улашып каарманыбыз жалгыз кайрадан учакка кайтып келет. Ошентип эртеси күнү сапарга кеткендер аман эсен келишиптир. Көрсө алар бара жатышы учактын сынган арткы тарабын табышып, ал жактан тамак аштарды, ичимдиктерди жана чылымдарды алып келишиптир. Анан дагы буга чейин каармандарыбыз сөз кылгандай ал жакта аккумулятор бар экен. Бирок ал оор болгондуктан арткыга алып келе алышпай, тескерисинче рацияны ошол жака алып барабыз деп, кайрадан келип учактагы рацияны чыгарышып аккумулятор тарапка жөнөшөт. Глазам не верю. Бирок алар рацияны аккумуляторго улап иштете алгандыгы менен эч кандай пайда чыкпай, канчалык сүйлөшкөнгө аракет кылбасын эч ким жооп берген дагы жок. Ошондо гана каармандарыбыз эч ким менен байланыша албастыгын түшүнүп, кайрадан көпчүлүк тарапка кайтып келишти. Бул убакта алардын тоодо жүргөндүгүнө 57 күн болуп калган болчу. Анда Нума бутунун жаракатынын айынан өзүн жаман сезип өлүм алдында жатып калып, досторуна эскертип, эгер мен каза боло турган болсом, менин этимди жегенге уруксат беремин. Силерге жок дегенде ушул тараптан болсо дагы жардам берейин да деп 61-күнү көз жумуп калат. Ошентип көпчүлүгү кайгыга батып калган мезгилде каармандарыбыздын бири фотоаппарат таап алып, аларды олтурган жеринен сүрөткө тарта баштаса, бириси эттерден калган сөөктөрдү жаап койгонго жетишти. Ошентип арадан 2 ай өткөндүктөн бул убакта жей турган эттер дагы түгөнүп, абал так эле оорлошо баштап, буга чейин чыгыш тарапка барып келген каармандарыбыз эми батыш тарапка барабыз деп аракетин көрө башташат. Алар биринчи эле түн киргенде жамынып жата турган атайын чыпты арасташып, башкалары менен коштошуп үчөөнө бир жумага жете тургандай эт алышып, буйруса биз сөзсүз куткаруучуларды алып келебиз деп жөнөп кетишет. Бирок алар тоонун чокусуна чыга эле кечкирип кетти. Анда каармандарыбыз мерчемдегендей даярдаган чыпта менен түндү аман эсен өткөрүшүп, эрте менен сапарын улашып эң биринчи чокуга Нандо менен Роберто чыгат. Бирок алар чокуга чыкканда үмүттөрү бир сыйра үзүлө түштү окшойт. Анткени көз жеткенге чейин тоодон башка эч нерсе көрүнбөдү. Кандай болбосун Нандо менин аркага кайта турган такыр оюм жок. Биз каары азыраак жааган тоолор жака бара беришибиз керек, ошол жакта адамдар жашаса керек. Эгер экөөбүз сапарды улай турган болсок, тамак аш 10 күнгө жететсе, Роберто дароо эле макулдугун берип, 3-чү шеригин каармандарыбыз кайрадан аркага жөнөтүп жиберишет. Они справятся. Ошентип Нанда менен Роберто кар үстүндө өтө көп жол жүрүшүп, арадан бир нече күн өткөндөн кийин кургакка жетип барышат. Анда каармандарыбыз кургак отундарды таап биринчи жолу от жагышып, 10 күн жол жүргөндөн кийин агып жаткан сууну көрүп, аккан сууда арам жок деп эле жата калып иче башташат. Ошол мезгилде Роберто көргөн көзүнө ишенбеди. Анткени алар турган суунун экинчи өйүзүндө ат минген адам жүрүптүр. Көрсө каармандарыбыз жол жүрүп Чилинин аймагына келип калышкан экен. Роберто менен Нандо чындап куткарылдыкпы деп өздөрүнө ишенбей курсактарын тойгузушуп, кулаган учактан тирүү калгандар тууралуу маалымат тез эле Уругвайдын аскер башчыларына жетет. Ошентип ал жерге бир заматта эле куткаруучулар менен кабарчылар жетип келишти. Бул күн 22 декабрь учак кулагандан кийин 71 күн өткөндөн кийин болуп жатат. Анда куткаруучулар Нандону салып алып, тик учак менен учакта калган 14 адамды алып келүүгө кетишет. Ошентип бул күндөрдү 71 күн күткөн каармандарыбыздын кубанычы коюнуна батпай учакка олтурушуп, Уругвайда аларды элдер баатыр катары тосуп алышып, каармандарыбыздын бардыгын ооруканага жеткиришет. Анда дарыгерлер каармандарыбызды карап жатса, алар арыктап, сөөктөр эле калыптыр. Тирүү калгандардын туугандары келишип, аябай катуу кубанышып, туугандары өлүп кайтпай калгандар чоң үмүт менен келишип, бирок алардын кайгысына кайгы кошулду. Эң өкүнүчтүүсү 16 тирүү калган каарманыбыз өтө деле кубана алышкан жок. Анткени алар менен биргеликте бул оор күндөрдү өткөрүп, бирок чыдабай каза болуп калгандарды эстешип, булар тирүү болуп кайткандыгы менен жүрөгүнүн бир бөлүгү ошол учак кулаган жерде калгандыгын түшүнүп турушту. Эми кандай болсо дагы окуя ушундай мүнөттөр менен аягына чыкты. И расскажите всем о том, что произошло в горах. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, кайда барбайлы жолубуз шыдыр болуп, жамандыктан алыс бололу.